Арал радиосу өз уктуруларын түз оодо улантат. Эки күнүн ЖМК маселелери боюнча өкүлү гарлемдездер учурда Кыргызстанда жалпыга маалымдуу каражаттарын эркиндүү үчүн бир катар позитивдүү кадамдар жасалып жаткандыгын кубаттайт. Анын мындай пикири аталган расмий сайтта жарыяланган. Ал эми буга чейин болсо чек арасыз кабарчылар эл аралык уюму Кыргызстан сөз эркиндиги боюнча 2017 жылы 9 тепкичке ылдыйлады деп жазды. Буга экс-президент Алмазбек Атамбаевдан журналисттерди сотко берип миллиондогон сом доо койгону себеп деп айтылат. Программабыздын бүгүнкү чыгарылышында биз ошол Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы, журналисттердин укугу менен жоопкерчилиги тууралуу сөз кылганы турабыз. Азыр бизге келген меймандар менен сиздерди тааныштырып өтөлү. Алар Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы жана маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Толгонай Стамалиева. Саламатсызбы. Ошондой эле Суперинфо гезитинин директору Шаиста Шатманова. Саламатсызбы. Жана саясат талдоочу Алмаз Акматалиев. Саламатсызбы. Студиябызга кош келипсиздер. Биз угармандардын эсине салып өтөлү. Эгерде сурооңуз болсо, дал ушул темага байланыштуу анда 68-06-06 телефон номерин териңиз. Мындан тышкары биз WhatsApp номерибиз аркылуу да келген суроо пикирлерге орун беребиз. Ал 0701-11-44-30. Анда алгачкы суроону мен Толгонай айым сизге узаткым келип атат. Мына президент Сооронбай Жээнбековдун журналист Кабай Карабековго карата доосунан баш тартышы бул коомчулукта абдан жылуу кабыл алынып жатат. Анан бул жагдайды президенттин негизги жүйөсү эмнеде болду? Журналисттин багы каржылык мүмкүнчүлүгү эске алындыбы же журналисттерге бир сөз эркиндигин берейин деген чечим болдубу? Сооронбай Шарипович Жээнбеков президентке талапкер кезинде белгилүү болсо сентябрь октябрь айларында болсо керек экстремизмди өлөгөн бир макала чыгып ошол иск берилип натыйжада өзүнүн аброюн дагы беделин коргоо максатында деген болчу. Анан алгач президенттик кызматка келгенден кийин 24KG боюнча андан кийин Кабай Карабековго карата материалдык претензиясын өзүнө чакыртып алды. Бул жерде баса белгилеп кетчү нерсе Кыргыз Республикасынын президенти ошол кездеги талапкер эң негизгиси баягы бул сотко кайрылыштын себеби бизде айтылып жүргөндөй массалык маалымат каражатын же сөз эркиндигин муунтуу максатында эмес өзүнүн беделин сактоо коргоо максатында анткени алдагы катардагы кыргыз жараны катары буга укугу бар эле. Андан кийин сотто өзүнүн аброюн беделин коргой алды. Шайлоодо президенттик кызматта жеңишке жетти. Кыргыз Республикасынын президенти болгондон кийин албетте талапкер жана президенттин коомчулук алдындагы жоопкерчилиги жарандар алдында жоопкерчилиги албетте алдаганча башкача болот. Менимче Сооронбай Шариповичтин жеке чечими болгон алгач эле 24KG ал деген баягы автордун макаласын орусча айтканда перепечатка коомчулукка жеткирди деп мындай субъективно алып караганда күнөөсү мүмкүн төмөнүрөөк дегендир. Бирок мен жеке адис катары айтып атам, алардын да жоопкерчилиги болгон. Анан алгачкы кадам ошол жака болгон болчу. Ал эми Кабай Карабеков тууралуу биринчи жолу публично журналисттер менен 2018 жылдын 6-мартында жолугушуусу болгон. Ошондо дагы биздин кесиптештер президенттин позициясына кызыккан болчу. Эмне себептен Кабай Карабековго ушундай иск берилди деп. Анда президент эсиңиздерге салып кетейин кыскача айткан эле биринчи кезекте баягы жоопкерчиликти эске алдым. Анткени Кабай Жабаевич журналист гана эмес, ал саясатчы эле, ошондуктан коомчулукту баягы адаштырды деп. Анан кийин натыйжада айтылгандай өзүнүн дагы ою менен анан кырталга салыштырып журналисттердин абалын эске алып сөз эркиндигин жана президенттик коом алдында элдин алдындагы мамилесин эске алып албетте Кабай Жабаевичтен дагы материалдык претензиясын чакыртып алды. Дагы бир жолу белгилейм, ар бир биздин оппоненттер айтып атышты, президенттин оппоненттери бул коомчулук үчүн жагынуу үчүн баягы пиар кадам болду депчи. Анан биз түздөө киргизип атабыз, бул жерде эч кандай саясий же пиар кадам болгон эмес. Дагы бир жолу белгилесек, ал өзүнүн беделин сактап калды, соттук чечим болду, тилдердин жалганчы экени. Ошондуктан материалдык претензиясын гана чакыртып алды. Ошондуктан ушундай бир түздөө киргизип койсок болот. Ушул эле жагдай журналисттер чөйрөсүндө коомчулукта кандай кабыл алынып атат, Шайыста айым? Саламатсыздарбы?
Бул нерсе биринчи кезекте 5 миллион сомдуктоону президент 24 кежи сайтына чакыртып алды. Андан кийин Кабай Карабековтен да чакыртып алды. Албетте бул мурунку бийликтин тушундагы окуяларга салыштырып караганда бул бир жакшы жылыш болуп атканы билинди, көрүндү. Бирок баары бир жанагы бир нече миллионго доого чыгуу коркунучу же болбосо дароо эле бир нече миллион доо талап кылып сотко берүү баары бир медиалар үчүн да бул баары бир кооптуу көрүнүш. Анан эми азыр Сооронбай Жээнбеков башкы этапта турат, биринчи баскычта турат. Азыркы жасап аткан жумуштары жалпы массага мындай позитивдүү көрүнүштү байкалып атат. Анан эми чыныгы президенттикке, чыныгы өзүнүн жеке кадамдарына, жеке иштерине өлкө башчы катары да башталганда анан байкалат деп ойлойм да. Азырынча жакшы жылыштар бар. Алмаз мырза. Эми баары салыштырмалуу да. Бул айымдар жакшы айтып атат. Мисалы Алмаз Шаршеновичтин кезинде акыркы өзгөчө акыркы бир 2 жылда мен баамдаганда өтө эле мындай бир прессинг болуп кетти да. Албетте эми мунун себептери да бар. Журналисттерден да кээде кетип атты, аны дагы моюнгалышыбыз керек. Анан кийин бирок эң эле чоң себеби менин оюмча Алмаз Шаршеновичтин бир жеке характеринде болуп калды деп ойлойм да. Мындай кичине кекшилдик, баягы мындай бир эмоцияга берилип, анан негизи эле мындай биринчи жетекчи президент мындай кең пейил болуш керек. Кыргызда билбейм, башка мамлекеттерде, башка элден үрп адатында кандай, бирок кыргызда мындай кекчил жетекчи, мындай бир бийлик колунда турганда бирөөнү артынан түшүп прессинг кылыш анча деле мындай кыйын иш эмес, коомдо дагы жакшы кабыл алынбайт да. Анан кийин эми албетте бул жерде баягы эми жакшы жылыштар болуп атат, ошон үчүн баягы эки күнүн жетекчилери аябай дыкат карап турат. Биз ойлошубуз керек да, биз каалагандай, бизди ким билмек эле каалагандай чечимдерди кабыл ала берсек болот деген. Биз аябай Орто Азияда биз башынан эле мактансак болот, мындай бир демократиянын аралчасы катары сөз эркиндиги өзгөчө. Баягы биз ачка калган күндөрдө дагы сөз эркиндигибиз болуп келген. Ошон үчүн ошол акыркы 2-3 жылда артка кетип анан эми кайра бир деңгээлге келип атканы мени мисалы атуул катары кубандырат. Бул жакшы нерсе. Бул баягы оппозициядагы саясатчыларды отургузуу, баарын оозун жабуу, коркутуу, үркүтүү саясатынын эле бир бөлүгү деп эсептейм. Баягы экс президентибиз баягы өзүнүн негизги талапкерлерин отургузуп оозун жаап коюп анан кийин уже токтой албай калды дейм да, кээде баягы аша чаап. Анан кийин эми мындай да, мен кээ бир ушу журналисттер менен сүйлөшүп көрдүм да, ошол эле Чолпон Жакупова, ошол эле Кабай менен, алар айтып атпайбы, эми бул баягы орусча айтмакчы унижение дейт. Мен андан көрө бир жыл отуруп чыкканга даярмын дейт. Менин болгон мүлкүмдү алып балдарым үйлөнүп көчөдө калгандан көрө дейт, андан көрө отуруп чыгыш керек дейт. Ошон үчүн менин оюмча ушундан эми бир мындай бир тыянак чыгарышыбыз керек. Бул журналисттерге мүмкүн сабак дагы болуп отурган көрүнүш болду. Сабак да болот. Анан кийин эми жанагы биз чоң иш жасаганбыз, мага баягы 10-жылкы конституцияда ошол абройго шек келтирүү статьясынан баягы кылмыш жазасын алып салганыбыз бул өтө чоң прогресс болгон. Өтө чоң прогресс болгон. Бул Орто Азияда жок мындай нерсе. Бирок эми жанагы финансылык жана акчалай айыптын эмеси үстүңкү деңгээл эле аныкталбай калган да. Азыр миллиарддар деле койсо болот да. Ошон үчүн мен да ошо агайдын айтканы улай, негизи мен эстеп атам, өткөндө ошол эле кайра президентти цитата кылып койсом каршы болсоңор, журналисттер менен жолукканда да ушул суроо болгон да, эмнеге ушундай имидж именно 2017-жылы рейтинг ылдап кетти дегенде, мен дагы макул болдум эле, баягы шайлоо циклына байланыштуу болушу да мүмкүн депчи. Кур чатаандаштык шайлоого кетип бараткан жылдары, шайлоо жылы негизи журналисттер тараптан да, саясатчылар тараптан да тилекке каршы ыпластыктарга жол берилет, анан ошондон да болушу мүмкүн. Анан ошондо да жакында да журналисттер сурап калды, кандайдыр бир план деле болушу мүмкүн эмес да, мен рейтингди көтөрөм дегенчи.
Ага, жоопкерчилик тараптар, саясатчылар, журналисттер, коомчулук бар бирок анан ошондо менимче рейтинг бул ошол Кыргызстандагы даже жанагы саясий маданияттын да көрсөткүчү болушу мүмкүн да. Саясий маданияттын кедериси сөзсүз сөз эркиндигине тиет. Анткени бир мен ойлойм, журналист тараптан деле, бийлик тараптан деле мындай максат жок болуш керек. Мен аны рейтингди түшүрөм же жогорулатам. Баарыбыз ушул өлкөнүн жараны болгондон кийин албетте жакшы рейтингке умтулабыз да. Ошондуктан бул биздин саясий маданиятыбызга байланыштуу. Ал эми жанагы чоң исктер берилиши ага айтмакчы кылмыштуулуктан алып салат. Анан азырда мүмкүн мыйзам базасына биздин мыйзамчылар, журналисттер өз активдүүлүгүн көрсөтүп, кандайдыр бир консенсуска келишет да, жумшак алып өтүш үчүн. Анткени албетте саясатчылар да адамдар, алар дагы беделин коргогусу келет. Бирок муну баягы без болезнен алыш үчүн өткөндө журналисттер бизди эске салды. Кыргызстанда бар экен комиссия по рассмотрению жалоб жана кайрылуулардын, анан ошол институт такыр иштебей калыптыр да. Мүмкүн ошону жандандырып кайрадан диалогко барып биринчи инстанция алса болчу да экен. Анткени дароо эле баягы сотко кайрылса бул катуураак болуп калышы мүмкүн. Биринчи инстанцияга коомчулук ба, бизде ага айтмакчы кыргыздар көпчүлүк болуп чечет эмеспи, кеңеш мүмкүн медиация аркылуу чечсе дебиби. Анан таза эле болбой эки тарап келише албай атса, анда алар экөөнүн эки тараптын өз эрки болуп калат да. Ошону дагы эске салып баягы мыйзам базасын карап чыгыш керек окшойт. Анткени менин жакшы тилегим бар, журналист менен бийлик мындай партнер болуш керек да, бул талашты чечкенде дагы. Уланталы, азыр байланышта угарман бар экен, кулак салсак, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Атым Жылдызбек. Өкүлүнө мындай демекчимин да, мына карасаңыздар бизде мына эгемендик алган нерсе демократия, эркиндин туту, сөйлөм сүзөө деп атпайбыз, сүйлөп атпайбыз. Бирок мен айтайын, Карабековдун мисалында биз башкаларга деле бир сабак болуш керек. Мен кээде каршы эмесмин, бирок азыркы күндө чоңдордун ар бир телеканалдары, журналдары, азыр көрүп атасыздар газета дагы көпчүлүктөр менчикке айланып калган да. Анан ошто рейтинг көтөрүш үчүн сенсация жазышат да. Аны эч ким божомолдоп текшербейт чындыгын айтканда. Калачтарды карасаң чочконун башына адамды мошто атышат, башкасын кылып атат. Эми мындай чектелип болуш керек да, мен түшүнүп атам да. Туурабы, азырына Сооронбай Машаевичке рахмат, ушу мындагыларга айкөлдүк кылып мына каралып атат. Ага окшогондор көп да, мына Чолпон Жакыпованын мисалдары болуп атат, башкалар болуп атат дегендей. Ошондуктан мен айтайын, журналисттерге дагы бир жазып атканда бир жактуу эмес. Интернет блогторунан алдык деп эле божомолдоп эле жазып атышат. Муну да текшериш керек. Сөзсүз түрдө адамдын аброюн шектелтирип башка кылып атканда дагы кичине кылдаттык мамиле этияттасак, эркин эле сөз болуп атат деп эле жаза берген менен деле ага деле жоопкерчилик бар. Илгери жоопкерчилик болчу эле мына Ахмадалы мырза. Билесиз го союз бала, азыр эч ким ишке көзөмөлдөбөйт, эч ким ишке жооп бербейт. Каалаган жазып атат. Бирок рахмат. Ошол негизде ушу бир карап көзөмөлдөп койсо деймин да. Рахмат. Шайстайымдын дагы пикирин угалчы. Мына өзгөчө эркин басылмалар жөнүндө сөздү кыйыпты окшойт. Эркин басылмалар негизи эркиндик деген түшүнүктү бизде мындай каалаганымды кыла берсем боло берет деген менен адаштырып алгандар көп биздин коомчулукта. Бирок менимче эркиндик биринчи кезекте ал жоопкерчилик. Ал өзүңдүн ишиңе, жалпы расценттиги коомчулук менен байланыштуу иштеп атсаң, демек коомчулуктун алдында да сенин жоопкерчилигиң, сен жасап аткан жумушуңдун жоопкерчилиги. Анан кесиптештерибиз бар, мына бүгүнкү күндө деле, кечээ күнкү, мурунку күндөрдө чыккан гезиттерде андай калаштар чыгып атат, көрүп атам. Жеке журналист катары, жөнөкөй жаран катары андай нерсе мага дагы колдобойт болчумун. Биздин гезит эч качан өзүнө андай нерсени жол берген эмес, андай калаштар жасаганга адамдардын мазак деп ойлойм. Бул тамаша эмес, бул сындак эмес, бул жөн гана мазак. Бирок сын дайыма болушу керек. Албетте эч бир бийликке сын деген жакпайт. Азырынча жалпы коомчулуктагы, саясатчылардагы, журналист медиадагы бир багытта баратабыз азырынча. Анан кайсы маалда бири бирибизди сындап баштайбыз, аны азырын алдынан биле албайбыз. Бирок эркин медианын болгону аябай жакшы көрүнүш бул нерсечи. Себеби коомдо дайыма бийликтикинен башка көз караш, бийлик жасап аткан жумуштарга карата анын капталынан караган көз караш дайыма болуш керек деп ойлойм. Толгоной айым, мына сиз түздөн түз баягы кесибиңизге байланыштуу Кыргызстандагы чыккан баардык басылмаларды сөзсүз карап көз жүгүртөсүз. Ошондо сиздин байкаганыңыз азыркы журналистикада факты, аргумент менен иштөө басымдуубу же мындай түздөн түз жөн гана эмоциябы? Телефондон кайрылган биздин жараныбыздын айтканын улай,
сәйт мақшы газеталар қарағанда ұшыл өлі калаш, ұшыл өлі бардығы бар. Журналистикаға біз 98 жылдары келген біз алгезде баяғы асаба кезетті ұшыл калаштарды, калашынша баяғы. Алгезде президент көтерімді болшы деп айтып қалшы ұшыл кезде раматылық мейлесе ішім қанат. Ұшында башталған болшы керек калаш емен жанры қырғыз прессасында. Бұрғанда біраз бұндай маданият турақ болшы, азыр жараны осы айтып мақшы, кейде аша чағып кетеді, кейде мен шын айтсам саясатшыларға бұрымды ұрып кетеді, айрым кездерде че. Анан бұрық фактысы жоқ, ұшындықтан бағы, ар бір анын бардың мен сотты шутырсан да журналист мен саясатшылар соттан шықпай қалмақта, ұшындықтан бір жетті журналистер соттыр саясатшыларды бұшырып та қойды ұш керекті ойлайым да. Анан әлбетті фактылар бар, жаңағы жараны осы айтмақшы ар бір кесттің артында қайсы саясатшы тұрарын біз білеміз. Кейде ошол кесттерде пайда болған мақалаларды саясатшылардың ортосына қайым айтышу қатары да қарап қойса болады да бағы журналистика жанрын иліктеген адам қатарычы. Бірақ мен айта кетейін деген ұшу шайыз тайым айтмақшы, билікке сын дайыма керек, егер конструктивный болса. Негіз бізде Қырғызстанда жақшы болып қалды. Сұрымбай Шарипович премьер кезінде да, президент кезінде дағы прессаға шыққан фактыларға реакция қылуыны өзінің іш стилі қатары қарап келеді. Бізде баяғы репортер, әйелім не дейді деген рубрикалар бар емес пе? Егер де бір дәлел болса, бұл өте чоң жарна билікке. Анткени билік бутақтары, атқару билігі болуы, қайсы билік болуы барына үлгірбейді. Жергілікті биліктер барынан айта бербейді. Ошондуктан шайыз тайым айтмакчы, эрк медиа бул коомчулуктун санитары десе болот да, анан бийликте аны адекваттуу кабыл алса, бийлик менен коомчулук эриш аркак болсо, мындан утуш гана болот да. Сиз айтмакчы, мазак деп жакшы сөз айтты да, ал башка кеп болот. Ошондуктан тилекке каршы кыргыз журналистикасында менимче азырындай оор басырктуу аналитика жетишсиз да. Негизинен эми иштейиндеп айтты, тигилип бул жака кирип чыгыптыр. Анан негизи ньюсмейкерлер деле бизде саясатчылар болуп атат да, ушак деңгээлинде. Анан журналисттер аны угуп биле калып эле бүйүр кызыткан макалалар чыгарып азырынча ошол менен кармалып койдубуз. Менимче бул этаптан өтүш керек эле. Кыргыз журналистикасы бир 15 жылдай болуп калды бул жанргачы. Илгери бир гана асаба жазса, азыр кыргыз гезиттеринин баардыгы ошол стилде да. Өсүш болезнь роста деп коюп бүтүшү керек эле негизи ушул этап. Баягы бир орус саясатчысы айтты эле, есть журналист, есть журналюги деп. Эми бул катуураак айтылган сөз, бирок чын элем баягы кээде баягы медийный киллер деп коюп атышпайбы? Баягы атайлап артынан түшүп бирөөнүн заказын алып ушундай да, анан Шайыз тайымдын жанагы сөзүнө мен улагым келип атат. Негизи эле жоопкерчилик бул эркиндик менен гана келчү нерсе да. Мисалы кул эч качан жоопкерчиликтүү болбойт. Себеби ал кул, ал өз эчтеке чечпейт, айтканды жазат, анын кайдагы жоопкерчилик? Ошон үчүн эркин адам гана, эркин пресса гана жоопкерчиликтүү боло алат и болуш керек. Ушуга умтулушубуз керек да. Анан кийин ушул сөз эркиндигинин бир тарыхы аябай кызык да. 1789 жылы улуу француз революциясы биринчи декларацияны кабыл алышкан экен. Ал жерде сөз эркиндиги, дин эркиндиги деген нерселердин баары ушунчалык аябай жакшы камтылган. Анан кийин ал ошол документ анан Бириккен Улуттар Уюму аркылуу бекилген экен да. Ал жерде баягы философиясы аябай кызык. Алар айтат, сөз эркиндиги дейт, баягы айтуу мүмкүнчүлүгү, пикирин билдирүү мүмкүнчүлүгү дейт адамга төрөлгөндөн баштап таандык дейт. Бул аны дейт мамлекет мындай кадыр колко кылбаш керек дейт. Биз сен ушул жерде жашап атасың, биз сага сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк берип атпайбызбы деген караган туура эмес дейт. Адам эркин болуп туулат дейт. Ошон менен бирге ал айтууга дагы, пикирин билдирүүгө да эркин дейт. А мамлекет экиге бөлүнөт дейт. Ошол эркиндикти колдоп ишке ашырганга жардам берет, же болбосо ошол эркиндикти басмырлайт. Эгер биз ошол Бириккен Улуттар Уюмунун декларациясын бекитсек, анда сыйлашыбыз керек. Уландалы студиянын номери 68-06-06. Азыр дагы бир угарман байланышта, кулак салсак. Алло. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз алгач. Саламатсыңар. Мен Бишкектен чалып атам, Акматбек. Менде бир суроо болот да, мынабы мен байкашым чыгарганда орустарда айтат го, охота за Вьетнаме дейт. Ушул процесс азыр бизде башталды окшойт. Бул биринчиси. Экинчиси, мынабы премьер министрди же болбосо башкаларды алганда эч кандай тиешелүү доотту койбой туруп эле мага жакпайт, сеники жакпайт, меники жакпайт, ушундай процесс жүрүп атат. Сиз сөз эркиндигине байланыштуу болсо сурооңузду узатсаңыз, болду. Рахмат.
Ошол ишке бара жатканда өзү мындай өзү даяр болуш керек да. Ал мисалы айылда бир трактор айдап же чабан болуп жүрсөң сен жөнүндө эч ким жазбайт. Сен кайка басып баратасың. А саясатчы болгондон кийин ал дүрбүнүн алдында болосуң. Гестер сени жазат, жакшы жазат. Ошого внутренний өзүң даяр болушуң керек да. Анан кичине бирдеме болсо эле чычылап эле анда саясатка барба да. Азыр дагы бизге келген суроолорго өтөлү. Толгунай айым бизге сурап атат да, президент өзүнүн мандатын сөз эркиндиги сыяктуу эркиндиктерди камсыз кылуу үчүн колдонот деген үмүтүбүз бар. Өзү басма сөз менен дайым таанышып турабы деп кайрылган. Рахмат. Ола өткөндө пресс-конференцияда айттым эртең мененки күнүм, анан кечинде кетип баратканда күнүм прессанын карамы менен бүтөт деп. Жана айтылгандай эле ошо бизге премьер-министр кезинде үлгү эмес баягы тон берген күн иш түгүн кандай болот. Пресса менен тыгыз болгондо эми сөзсүз эле баягы прессага интервью берип эмес, напрямую сиздер же айтпайбы, дайыма күрөө тамырынын күндүн күрөө тамырын карнап турат демекчи, кабардар болуп турат, анткени аппараттын маалыматы бөлөк, прессанын маалыматы бөлөк, ошондуктан ага ачык. Анан жанагы ага айтмакчы эркиндик боюнча бир нэмени эстегим келип атат. Жакында эле президентке президент эми менен кабыл алды. Нобель сыйлыгынын лауреаты Америка жана Түркиянын биохимиги экен. Жалбасам Азиз Санжар. Ошол киши мен Кыргызстандын жараны катары куануу менен кабыл алдым да, Түрк жана мамлекеттик университеттин студенттери менен жолуктум деди. Анан университетте студенттер өтө эркин экени билинди, именно ички эркиндиги кыргыз атуулдарын. Анан менин эмемди лекциямды угуп туруп, баарына макул болуп, аягында келип айтышты дейт. Сиздин айтканыңызды сыйлайбыз, бирок сиз менен макул эмеспиз. Ошого аябай куштарланып, Кыргызстанда эркин адамдар жашайт экен деди. Кыргызстан эркин адамдардын өлкөсү экен. Бул өлкөнү өнүктүрүү үчүн чоң ресурс деп президент дагы буга өтө басым жасады. Ошондуктан дагы бир жолу айтсак болот, биз медиа өкүлү болгондуктан ушул ойду таратып атабыз. Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков сөз эркиндигин унутпайт, бирок дайыма жана жоопкерчиликти баса белгиленен андан кайтпайт да. Тараптардын жоопкерчилиги бир кезекте. Жоопкерчилик болуш керек деген пикирдебиз, баары бир ошол калат. Анан сиз туура айтып атасыз, урматтуу угарман. Чын эле улам жана антип сотко берип да сындап атып, анан журналисттерди мындай бир жазгантай журналист кылып койгон, ал жакшы көрүнүш эмес. Ал айланып келип бийликке деле жакшы көрүнүш болбойт алчы. Кечке жанагындай сотто эмне коркута берсе, жана өзүн өзү сындап, өзүн өзү чектеп, муну жазсам болбойбу деп калуу, бул жакшы көрүнүш эмес. Жыйынтыгында жалпы коомчулук үчүн, ошол эле өлкө жалпы бийлиги үчүн ал жакшы көрүнүш болбойт да. Жоопкерчилик деп журналисттер өздөрү айтып атканы да жакшы. Анткени биз ал сөздү дагы эле айтабыз, окурман баягы неме мааниде айтты окшойт да. Биз эми гезиттер аркылуу жогорку эшелондо болуп аткан баягы терс көрүнүштөрдү окубай калабыз дегендейчи, жоопкерчилик дегенде. Бирок биз жоопкерчилик дегенде эмени эске салгым келет. Кечээ жакында президент жаңы өкмөт мүчөлөрүн антын алганда дагы айтпадыбы антын маанисинчи? Жоопкерчилик деген бул негизи кыргыздардагы баягы сөздүн мааниси да. Биз мисалы сөздүн кунун кетирип алдык да, журналисттер дагы, саясатчылар да, медиа дагычы. Жоопкерчилик дегенде Сооронбай Жээнбеков президент ошону гана айтып атат да. Ар бир адам өзүнүн оозунан чыккан сөзгө, жазганына жоопкерчилик болчусу да. Анткени Сооронбай Жээнбеков азыр Жээнбеков гана эмес, ал журт атасы деп атабыз э, баягы президент деп атабыз. Ошондуктан ал бүт жарандардын коопсуздугун ойлоп атса керек. Жоопкерчилик дегенде журналист кайсы бир жарандын жеке жашоосун терс таасирин тийгизип койбосун деп. Ошондуктан окурман кечирет, бирок биз жоопкерчилик дегенде айта кое албайбыз. Дейл гезиттер болсо чындыкты жазып атат деген, эми ал Шайистайым сыяктуу чынчыл журналисттерде болот. Жогорку эшелондогу терс көрүнүштөрдү көрсөтүп туруу бул башка кеп. Анан ушул жерден мындай да
журналистердин дагы өзүнүн мындай бир коллегиальный бир позициясы болуш керек да. Саясаты, шериктештиги дейли, баягы журналисттердин билбейм ассоциациялар барбы, жокпу, бирок кандай бир деңгээлде түшүнүксүз. Анан кийин мындай да, сөзсүз эле журналист барып эле анан соттон утулуп уят болуп анан кийин анан мен үйүмдө алып атат деп жүрүү, ушул жазган адамдар, медиалар, азыр көз карандысыз гезиттер бар бар. Ошолор бири бирин мындай тарбиялап турса, мындай бир журналисттик бир стандарттар бар да, мен журналист эмесмин, бирок мындай эл аралык мындай бир анан кыргыздын өзүнүн эле нукура нерселери бар да. Ошолорду бир мындай алып алып, мүмкүн бир эми конечно бул бюрократияга айланып кетиши мүмкүн, бир кодекс болобу, бирдемелерди жазатып, анан кийин анан мисалы өтө аша чапкандарды журналисттер өзүлөрү мисалы Марал радиосуна келип туруп, Асан сен туура эмес жаздың деп турса дагы, бул дагы бир кандайдыр бир таасир болот эле да. Себеби эми бири бирин тарбиялаш керекте журналисттер дагы. Анан биринен чиновниктерди, сотторду, мамлекетти киргизбей эле мына вот эл аралык стандарттын бир элементтерин бириби деп ойлойм да. Антпесек эми соттошуп эле жүрөбүз. Туура айтат, журналисттер ушундайга келгенде баягы көздү жумуп коет да бир аз, именно солидарность проявляется башкача эмеде, шериктештик башкача. Тескерисинче оми тигинде мындай калаш чыгыптыр, эми биз андан дагы өкүрдөрлү деп ушинтипчи. Жок, биз ошол баягы биз калп айтканда мажбурбуз да. Бул маселе Марал радиосу отурат, биз журналисттер чөйрөсү ушу анан сиздер да. Азыркы эртеден бери сүйлөнүп аткан сөз негедир өтө эле жана жоопкерчиликсиз болуп кеткендей сезип баштадым да журналистиканычы, бирок андай эмес. Эгер өлкөдө тийиштүү институттар, тийиштүү мекемелер өзүнүн багытында, өзүнүн милдетинде туура иштесе, журналисттер таппай калмак жазганычы. Алар жалаң жакшылыкты жазып баштамак. Азыр Санжарбек Ташполот уулу аттуу карман жөнөтүп атат да, президент айрым журналисттерге карата өзүнүн доосун кайра алганын угуп кубандым дейт. Бирок дагы да мамлекеттик маалымат каражаттары менен иштөөдөн дагы жеке каналдардын менен иштөөгө өзгөчө көңүл бөлүүсүн каалайм. Мындан ары дагы тыгыз кызматташуу керек деген оюн билдирип. Рахмат. Бизде деген азыр мамлекеттик каналдардан тышкары көп эле канал бар, анан кийин баягы ички техникалык майда барат нерсени айтып турган жокпуз, бирок негизинен бизде баягы массовый эме кетет, почта аркылуу тарайт маалымат, ошол чексиз кетет. Экинчиси сайтта турат маалымат ачык, анан кийин видеолорду дагы баягы FTP деп коет эмеспи, болгон маалымат мамлекеттик каналга кандай кетсе жекелерге да ошондой кетет. Угатабыз, сиз кыска айтсаңыз. Мамлекеттик каналдардын дагы саясаты болуш керек. Себеби эркин каналдар алар өздөрү аныктайт, туурабы? А мамлекеттик бюджеттен каржыланып аткандардын дагы мисалы саясатын менин оюмча президенттин пресс службасы, өкмөттүкү тескеп мындай ордуна коюп туруш керек. Себеби кыжырдын баары ошол каналдардан чыгып атат да. Алар бир беткей кылып көрсөтө берип, эми мен журналист эмесмин, бирок бир эле мындай вазифасы барбы деп ойлойм да. Эки тарапты тең көрсөтүп кой, болду. Биз келесе эмеспиз, өзүбүз түшүнүп алабыз эки тарап тең берсе болду. Дагы угарман байланышта, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Сурооңузду кыска айтсаңыз, убакыт азайып баратат. Менде бир эки суроо бар. Биринчи суроом жанагы буга чейин келип чыккан киши жанагы ата мекен партиясынан, ал мен одна партия ичим экен. Атамбаевдин убагында дагы бул Марал радиосу эң туура көргөзүп туура чагылдырып келген радио деп билебиз да, даже ошол мезгилден бери жакшы келаткан радио, аны жамандасың керек жок. Экинчи сурообуз, мынау бизде журналистикалык этика бир аз жоголуп баратат да, демократия чындап бар, бирок этиканы сактабаса чындап кыйын. Менин оюмча ушу баягы союз композиторов деген сыяктуу эле бир журналисттерибиз союзун жанагы совет судей дегендер ушу сотко берип эле ошо совет журналистов сен мунан бир аз акча жазып келин дегендей бир эме кылсак болобу деген ой да. Рахмат.
Бизде. Негизи сиз айтып аткан ассоциация агайда айтып өттү. Алар бар бизде. Бирок ошо жандатуу керек ко дейм. Эми аны дагы чогулуп алып сүйлөшө турган тема ал. Мен бийликтин өкүлү катары айткым келет, адилеттүүлүгү үчүн экс-президенттин кезинде таза эле сөз эркиндиги унутулуп калгандай маек болуп кетпесин деп атам да. Анткени ошол экс-президенттин дагы өзүнүн өтө чоң салымы бар, баары бир билинбеген мененчи, именно сөз эркиндигин 2010-11 шайыста айымдайт. Сөз эркиндигин ал киши түзүп кетти десек болот. Негизи эле адам эркиндиги, бирок башка маселе мен ошол жоопкерчилик журналисттерде өтүп кеткен ишти комментарий кылганга мүмкүн менин моралдык укугум жоктур. Бирок ал кезде деле берилген доолор негизинен жанагы журналисттик жоопкерчиликтин бир аз тайып кеткендигинен болсо керек да. Ал эми доолор боюнча дагы эле айткым келип атат. Уже эмебиз бүтүп баратат да, кээде ачабыз. Биздин ошол Кыргыз Республикасынын президентинин позициясы ошол эле бойдон калаарын баягы ишендирип кетким келип атат да. Сөз эркиндиги болот, бирок бул жерде коомчулук, журналист, Алмаз агайдай болгон политолог, эксперттер, шайыста айымдай эркин журналисттерсиз биз баягы сөз эркиндигинин рейтингин көтөрө албайбыз. Чоң рахмат бүгүн келип куруп берген маегиңиздер үчүн ыраазычылык билдирейин. Албетте, ар бир журналист укугу менен жоопкерчилигин бирдей алып жүргөндө гана менимче коомго так туура маалыматты жеткире алат. Студиянын меймандары Супер Инфо гезитинин директору Шайыста Шатманова, Кыргыз Республикасынын президентинин маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Толгонай Стамалиева жана саясат талдоочу Алмаз Акматалиев болушту. Марал радиосу өз уктурууларын түз ободо улантат. Алдыда жаңылыктар бар, толкунда калыңыз.